Өзүңүздөр билесиңер да, мына мен паркка өзүм да барып, ушул жака көргөм. Паркка барып, ушул жактан мен өзүмдүн балам да түшүп алып, ушул жактан түшсөк, баары тең кустарды эметет экен да. Мен ушул жактан кармап турган балам учуп келе жаздады. Башына келип отурган жерден эки үч аттракциондон түштүм да. Азыр өзүңүздөр көрүп атасыздар, мына Бишкекте Панфилов паркта жана бир кыз болсо, жана аттракционго сала калса, ал ошол жактан жанагы ременинден түшүп калып, азыр мына кыргыз, ошол кыз инвалид болуп калды. Ошол кызды болсо закон боюнча силер өмүр бою багасыңар да, ким ошо жооптуу болсо. Бияктан коопсуздук деген вообще ноль экен да. Териштирсем, ошол жактан болсо силерге мурунтан баары эле барып, жана экотехинспекция предписание жазыптыр, протоколдун баарын тең түзүптүр. Ошонусун аткарбастан силер кайра эле талап кылып атасыңар да. Эрнис Абдиевичтен сурадым: буларды жаккан одно, альтернатива кандай десем, альтернативаны тиги Байзак парктан берип атабыз дейт. Аяктын саны кандай десем, ушундай дейт. Эми ошол жака болсо, раз берип аткандан кийин, ошол жака жасагыла да. Эмне себептен анда барбай атасың? Же өзүңөрдүкүн мурунтан берип атканда, ошол жердикин кылып койсо болот эле да, немегечи, тиги соответствующий нормагачы. Биз ар бир ишкерди баалайбыз да, ар бирөө үй бүлөнү багып атканын баалайбыз. Айтпаймынбы, Байзак паркты эле ошол жакта өздөштүрүп алсак, жакшы кылып алсак, мындан да больше жакшы болот да. Силер андан коркпогула. Айтпаймынбы, тиги жакшы шарттар менен келсеңер, айтпаймынбы. Бизде азыр болсо, өзүңүздөр билесиздер, мен өзүм экотехинспекцияда иштечүмүн. Азыркы болсо силерде неме, нормалар эч убакта азыр мындай талапка такыр жооп бербейт да. Себеп дегенден кийин, могу техрегламенттин нормалары 2020-жылы чыккан да, силердики болсо буга чейин болгон да. Ошол себептен бул коопсуз болот. Азыр болсо мына Кытай жаныбызда, аябай жакшы аттракциондорду алып келип атат. Кандай шарт болбосун, биз ошонун баарына тең даярбыз. Кандай рассмотрение кылгандачы. Только жаңы. Айтпайм, мен өзүм барып көргөм, аны көрбөсөм, мен азыр мындай бияктан сөздөрүн айтсам, Эрнис Абдиевичтер кимиси айтса да, мен аны ишенбей элем да, анан возможно деп коюпчу. Мен өзүм барып көрүп келгем да.